Саламатсыздарбы, сиздер Тандыр медианы көрүп жатасыздар. Студияда мен Перизат Зайпурхан. Бүгүнкү чыгарылышта 75-чилердин иши боюнча ачык соттук отурум болуп өттү. Камчыбек Ташиев сотко бул жолу арткы эшиктен эмес, башка катышуучулар менен кошо кирди. Отурумда Элвира Сурабалдиева менен кайым айтышуу болуп, парламенттеги кызматтык иликтөөнүн жыйынтыгын алдыруу өтүнүчү көтөрүлдү. Президенттик шайлоону мөөнөтүнөн мурда өткөрүү тууралуу катка кимдер кол койгондугу жана анын парламентке кандай жеткендиги боюнча жаңы маалыматтар айтылды. Азиза Абдирасулова 5 саат суракка алынды. Укук коргоочу саясатчы Мавлян Аскарбеков тууралуу постунан кийин күбө катары сурак берип чыккан. Ал эми дал ошол Аскарбеков кеп кылган кытайлык ишкерлер жана жумушчулар тууралуу президент жооп берди. Блогерлерге салык жеңилдиги коомду экиге бөлдү. Бирөөлөр президенттин чечимин колдосо, башкалары блогерлерге өзгөчө шарт түзүлүп жаткандыгын сынга алышып, муну президенттик шайлоого даярдык катары баалашты. Дастан Бекешев жарандарды шылуундардан коргоо үчүн кыймылсыз мүлктү сатууга өз ыктыяры менен чектөө киргизүү механизм кайтарууну сунуштады. Ушул жана башка жаңылыктар тууралуу алдыңкы мүнөттөрдө кененирээк кеп кылабыз. Комментарийде пикир калтырып, лайк басууну унутпаңыздар. Ташиев баштаган бир топ мурдагы мамлекеттик жогорку кызматты ээлегендер бийликти күч менен басып алуу беренеси менен күнөөлөнүп жаткан 75-чилердин каты боюнча соттук иш алгачкы жолу бүгүн ачык өтө баштады. Бул сотко мурдагы процесстерден айырмаланып, арткы эшик аркылуу эмес, башка катышуучулар деле кирген. УКМК мурдагы төрагасы Камчыбек Ташиев журналисттердин суроосуна жооп берүүдөн баш тартты. По письму 75. Вот что возили лимузин, такие лица были, да? Что вы можете, как вы не заметили, что собралась такая группа лиц? Буга чейин сотту ачык өткөрүүнү талап кылгандардын арасында Камчыбек Ташиевдин адвокаты да болгондугу айтылган. А бирок соттук териштирүүдө аты айтылбаган 3 купуя күбөнүн сурагы кайрадан эле жабык өткөрүлөрүн 1-май райондук соту ачыктаган. Сотто болуп өткөн окуяларга көз чаптырсак, албетте бүгүнкү күбөлөрдүн ичинде Жогорку Кеңештин депутаты Элвира Сурабалдиеванын болуусу жана суроо берүү учурунда Сурабалдиева менен Камчыбек Ташиевдин кайым айтышуусу болду. Адвокаттар жана Ташиев депутаттан чет өлкөлүк YouTube каналына берген маегинде Ташиев бийликти күч менен басып алууга аракет кылган дегенине токтолуп, мындай сөздү ишенимдүү айткандыгын себебин сурашкан. Ооба, менде факты жок. Жөн эле бул менин саясий көз карашым эле. Анан мен предполагать этип өчтү, айтып койдум эле депчи. Бизге ушул керек болуп атат да. Фактыңыз болсо айтып берсеңиз, сотко да жардам бермексиз, прокурорго да жардам бермексиз, баардыгыбызга жардам бермексиз. Могул жерде уккан турбайсызбы депчи. Айтып бериңиз, пожалуйста. Мен кылмышка сотуга бере албайм да. Жок, кылмыш эмес. Сиз мен кылмышымды деп атпайсыз, уже кылган. Кылмышымды. Кайсы факты менен подтвердить этесиз? Есть ли факты у вас какие-либо конкретные? Камчыбек Ташиевич, сизди кызматтан президент алгандан кийин биздин парламенттин ичинде иликтөө жүргөн да, служебное расследование. Ошол служебное расследование, согласно этому письму, вы как политик хорошо понимаете, чувствуете, да, как процессы могут развернуться внутри парламента, как они проходят. Вы организацию внутренних процессов хорошо понимаете, вы же бывший депутат. Исходя из этого, я думаю, вы хорошо понимаете, почему я сделала эти выводы тоже. Значит, у вас фактов нет, правильно? Письмо 75 сейчас... Нет, письмо не является фактом. К этому письму я никакого отношения не имею. Имейте в виду. Когда, уважаемый судья, Каждый из вас старается дать оценку. Вопросы задавайте и сразу начинайте комментировать. Нет, урматтуу сот, анда эгер күбө ошол служебный расследование жүргөн, ошонун негизинде мен ушундай жыйынтыкка келдим десе, анда сиз ошол служебный расследование алдырыңыз, биз көрөлүк. Эмне деген служебный расследование жүргөн ал жерде? Ким жүргүзгөн? Аны эгерде ошонун негизинде бизди күнөөлөп аткан болсо, анда бул иште ошо туруш керек. Ал деген служебный расследование заключениесі жоқ та біз. Сурабалдиевага жактоочулардан кийин эле суроо берген Ташиевке да жооп берип жатты. Парламентте кызматтык иликтөө жүргөндүгүн, анын жыйынтыгын өзүн бүтүн чыгаргандыгын айтты. Ташиев кылмыш иши боюнча материалдардын арасында парламенттеги ички териштирүү боюнча маалымат жок экендигин белгилеп, соттон аны алдырууну суранды. Андан соң Камчыбек Ташиев Сурабалдиеванын өзүнүн пикири менен фактыны айырмалай албагандыгын айыптап, эл өкүлүнүн атасы каза болгондо биринчилерден болуп келгендигин эске салды. Я увидел, как вашего отца убили. Я первым прибежал туда. Я попытался оказать ему помощь. Я вам это рассказал. Вот это является фактом. Вот тогда вы у меня кабинет
Когда Я вас увидели двоих информацию, привел. она моя сестра. Ладно, свидетель. Это не Я я. тогда его прибежал. Обвиняемый. Я могу сюда привести людей. Понимаете? Вот это факт. Свидетель. Вот когда ваши отцы убили. Вот это факт. А то, что вы говорите свои высказывания, вот это политические Я сейчас не высказывания, понимаю, вы мне превращая. Обвиняемый А почему вы меня обвиняете? Вы мне Я вам угрожаете? замечание Вы делаю. меня При чем обвиняете. тут мой отец? Нет, Вы зачем потому что я факт Вы привожу. знаете, что это Вы психологическое придете насилие чисто. давление? Свидетель. Вот. Не вам Да. приводить меня в чувство. Да потому что вы факты Не вам говорите. приводить меня в чувство. Обвиняемый Ташиев. Свои политические Вы высказывания не привыкли надо всех мне обманывать говорить. и врать. Вам тоже Я это вам семья. говорю, это вы мне говорите плакали, когда услышали. А вы Извините, в кабинете простите. мне угрожали, сколько раз грозили посадить. Об этом тоже все Да я знают. вас никогда не посадил бы. И не посажу. А зачем? Проболжила. Свидетель. По существу, пожалуйста. Эскерте кетсек, Ташиев УКМКнын төрагасы кызматынан кеткенден кийин Сурабалдиева казакстандык блогерге маек куруп, Камчыбек Ташиев УКМКнын төрагалыгынын кетишин себеби мамлекеттик төңкөрүш кылууга аракет кылгандыгы деп билдирген. Сурабалдиева Ташиев менен жаңжалдан кийин комментарий берип, анын каза болгон атасынын аты менен манипуляциялоо адамдыкка да, эркектикке да жатпайт деп билдирген. Менин маркум атамды 20 жыл мурда, 21 жыл мурда Бакиевтер атып кеткен. Ошол маркум атамдын атын менен манипуляция кылган, бул адамчылыкка да жатпайт, эркектикке да жатпайт. Анан саясий чоң кызматта жүргөн, саясатта көп жыл жүргөн адамга, өзгөчө ата болгон адамга жакпайт. Туура эмес болуп калды ошол. Аябай чоң бул саясий манипуляция. Бул кайым айтышуудан кийин мурдагы башкы чекис Камчыбек Ташиев жогорку кеңештеги кызматтык иликтөөнүн корутундусун алдыруу өтүнүчүн келтирди. Биз ошол корутундуда эмне айтылганын, Талант Мамутов эмне айтканын, төрага Марлен Маматалиев эмне дегенин угушубуз керек. Бир күбө келип, ошол корутундунун негизинде биз божомолдоп жатабыз деди. Сураныч сизден. Анын айтымында мындай маанилүү текшерүүнүн жыйынтыгы кылмыш иши боюнча материалдардын арасына тиркелген эмес. Ошондой эле бүгүнкү соттук отурумга күбө катары мурдагы депутат Абдимуктар Маматов да келди. Күбө катары көрсөтмө берип, ал президенттик шайлоону мөөнөтүнөн мурда өткөрүү боюнча катка кол койгондугун ырастап, ага телефон аркылуу Токтогул Сооронбаев чалып кол коюуну сунуштагандыгын билдирди. Анын айтымында Сооронбаев бул маселени жолугуп сүйлөшүүгө чакырган жана Маматов барган кезде бөлмөдө Сооронбаев, Доспол Нур уулу, Тойгонбай Калматов жана Эмил Узакбаевтар болгон. Мен бош эмес элем, андан 2 жолу баш тарттым. Бирок ал кафеде кадыр барктуу адамдар Узакбаев, Калматов, Доспол Нур уулу бар экенин айтты. Мен келүүнү чечтим. Каттын мазмунун окуй алган жокмун. Анткени мен көз айнегимди тагынбай калгам. Мага анын маңызын гана айтышты. Мөөнөтүнөн мурда президенттик шайлоо өткөрүү боюнча. Алар дагы бардык иш-аракеттер макулдашылганын айтышты. Бирок алар так ким тарабынан макулдашылганын айтышкан жок. Ал жерде көп нерсе айтылды. Ал адвокат Акынбек Ногоевдун суроолоруна жооп берип жатып, бул жолугушууда бийликти күч менен баспалуу тууралуу, президенттик кызматтан кетирүү аракеттери жана башка мыйзамсыз иш-аракеттер жөнүндө сөз болбогондугун айтты. Ал катка өз өркү менен кол койгондугун, анын алдында баарын түшүндүрүп беришкендигин кошумчалады. Эскерте кетсек, Абдимуктар Маматовдун уулу Акылбек Маматовдун аты буга чейин Кыргызнефтегаздын иши боюнча кылмыш ишинде аталып, ал Кыргызнефтегаздагы коррупция боюнча айыпталып, кыскача тергөө абагында да олтуруп чыккан. Иш боюнча күбө катары суроо берүү үчүн буга чейин процесстерде мурдагы премьер-министр Кубатбек Боронов, Кыргызстандын Өзбекстандагы мурдагы элчиси Ибрагим Жунусов, жогорку кеңештин бир нече чакырылышынын депутаты Иса Өмүркулов жана коомдук ишмер Доспол Нур уулу көрсөтмө берген. Ошондой эле бүгүнкү отурумда жогорку кеңештин мурдагы төрагасы Нурланбек Тургунбек уулу айыпталуучулар иштин ачык жана тез арада аякташына кызыктар экендигин билдирип, бул кылмыш иши жок жерден пайда болгондугун айткан. Бул ишке жыйынтык чыгарыш керек. Себеби бул тарыхый сот жараяны. Бул жерде жок нерседен атайын ушундай маселеге келдик. Бул тарыхый жараян болуп калат. Андыктан акта кара деп чекип койгондо бул жерде отургандардын баардыгы ошол эле учурда коомчулукка кызыктыр. Ошон үчүн биз жараянды мыйзамдын чегинде, бардык мыйзамдын талаптарына ылайык өткөрөбүз десек, анда биз башынан ээлге түзүп отуруп, ушул кемчиликтерди, ушул баягы терс көрүнүштөрдү жоюп алышыбыз керек. Антпесек, сот жараяны дагы узара. Бардыгыбыз кызыктарбыз ушул эртерээк бүтүп, кыргыз эли коомчулук билсин ак караны деп.
Андыктан эч ким бул жерде сот жарыянын узартууга кызыктар эмес. Андыктан мен ойлойм ушул маселени сиз чечип бүгүн чекип койсоңуз, анан кийин убактылуу бир күндөн кийин кайра баштап баардыгын так мыйзам талабына ылайык адилет сот жарыянын өткөрүүгө чоң мүмкүнчүлүк түзүлөт деп. Ошон үчүн мен сизден өтүнөм, туура чечим, адилет чечим кабыл алышыңызды бул маселеде. Рахмат. Ал эч ким сот жараянын узартууга кызыктар эмес экендигин билдирди. Ал эми буга чейин азыркы спикер Марлен Маматалиев айткан бул 75 адамдын кайрылуусу жогорку кеңешке кантип келип, ким каттоого алган деген суроого да жооп изделип, бул боюнча жогорку кеңештин аппаратынын билим берүү, саламаттыкты сактоо, социалдык маселелер боюнча бөлүм башчысы Мария Исанова күбө катары суралды. Ал катка байланыштуу окуя болгондо парламентте аппарат жетекчисинин орун басары болуп иштегендигин ырастап, кат жогорку кеңешке 10 февралда түшкөндүгүн жана бир күн мурда парламенттен ошол кездеги аппарат башчысы Кутман Турсункулов кат келгенде өзүнө билдирип коюусун сурангандыгын айтты. Исанова көрсөтмөсүндө бул катты дароо эле жогорку кеңештин ошол кездеги төрагасынын орун басары Чыңгыз Ажыбаевка беришкендигин айтты. Ажыбаевдин иш бөлмөсүндө Кутман Нурланович, Турсункулов отурган. Айнура Кеңешовна, Айнура Койчубакова жогорку кеңештин аппаратынын ченемдик укуктук актыларды иштеп чыгуу, чыгаруу жана кабыл алынган чечимдерди көзөмөлдөө бөлүмүнүн башчысы. Ошол катты Кутман Нурлановичке берди. Ал карап койду. Ажыбаев кат кимдин атына жазылганын сурады. Айнура Койчубакова төраганын атына жазылганын айтты. Анда Шакиевди күтүш керек деди. Катты кайра Айнура Кеңешевнага беришти жана биз чыгып кеттик. Ал кат менен тааныш болбогондугун, маалымат каражаттарынан гана окугандыгын айтты. Исанова кат парламентке талапта көрсөтүлгөндөй таризде түшкөндүгүн белгиледи. Мен катты көргөн да, окуган да, кармаган да жокмун, туурабы? 9-унда кеттим, 12-синде келдим. Менин ал катка эч кандай тиешем жок. Мен орун басарыма эч кандай көрсөтмө берген жокмун, туурабы? Бүгүнкү соттук отурумда өткөн жумада тез жардам чакырууга себепкер болгон Эмилбек Узакбаевдин абалы чында эле көйгөйлүү экендигине журналисттер да күбө болушту. Соттук отурум ачык болгондугу менен буга чейин укукчулар, юристтер суроо салган. Бул катты жазуунун өзү эле мамлекеттик төңкөрүш аракети катары баалануудабы же кандайдыр бир башка далилдер барбы деген суроолор ачык калууда. Анткени кээ бир юристтер парламентке кайрылуу жазууда импичмент аракети да мыйзамдуу кадамдар экендигин белгилеп, ага баш мыйзамда башка мыйзамдык актыларга жол берерин айткан. Соттук отурумду 1-Май райондук сотунун судьясы Азирет Медеров жүргүзүүдө. Өлкөнүн эң тажрыйбалуу укук коргоочуларынын бири Азиза Абдирасулованы бүгүн Жалал Абад облусунун Нокен райондук ички иштер бөлүмү эртең мененки саат 9-да алып кетип, 5 саатка жакын суракка алышкан. Ага себеп катары анын саясатчы Мавлян Аскарбековдун кармалуусу тууралуу пост жазгандыгы себеп болгондугу айтылды. Ал арада Абдирасулова Фейсбуктагы талаштуу постун өзгөртүп койду. Анын кызы укук коргоочу Гүлшайыр Абдирасулованын айтымында кызматкерлер эртең менен үйүнөн алып кетип, кийинчерээк сурак учурунда тез жардам чакырышкан. Бүгүн саат 9:00 2 милиция кызматкери үйгө келип, кандайдыр бир кагаз көрсөтүп апамды алып кетишкен. 9:05 атам мага чалып, апамды алып кеткенин кабарлады. Дары-дармегин алып артынан барыңыз дедим. Анткени апамдын кан басымы туруктуу эмес. 2 жолу инсульт алган, жүрөгү оорукчан. Бирок атам барганда киргизишкен жок. 4 сааттан кийин тез жардам чакырышты. Кан басымы 160-тан ашып кеттир. Тез жардам келип ийне сайыптыр. Адвокат болгон жок. 5 саат отурду. Саат 14:00 кое беришти. Сурактын жагдайларын эч жака таратпоо боюнча тил катка кол койдуруп алыптыр. Анын маалыматына караганда укук коргоочуга карата социалдык тармактардагы соңку билдирүүлөрүнө байланыштуу кылмыш иши козголгон. Ошол иштин алкагында ал күбө катары суракка чакырылган, бирок алар кайсы бирини боюнча кылмыш иши экендигин билбей тургандыгын билдиришти. Эскерте кетсек, Азиза Абдирасулова суракка чейин ага коркутуулар түшүп жаткандыгы тууралуу соц тармактарда жазып келген. Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы Абдирасулова социалдык тармактардагы соңку билдирүүсүнө байланыштуу козголгон кылмыш ишинин алкагында күбө катары суралгандыгын ырастап, ага эч кандай коркутуу же басым болбогондугун билдирди. Кошумчалай кетүүчү нерсе, укук коргоочу Мавлян Аскарбековдун кармалуусуна каршы пикир жазган. Эмне соттолгону жалганбы? Кыргызстандын баарын соттойбу? Кемпирабад, журналисттер, Каникей, Канышай, Азамат, Алга кааласа мени да соттосун.
Укук коргоочу ал посттордо мыйзам бузуу жоктугун билдирген. Анын айтымында тергөөчү посттун өчүрбөсү аны жактырып, пикир калтырган адамдарды да Ички иштер министрлиги издей тургандыгын билдирген. Эркин эл саясий партиясынын лидери Мавлян Аскарбековду УКМК 12-июнда кармап, ал эми 13-июнда Бишкектин Ленин райондук сотунда бөгөт чарасы каралып, УКМКнын тергөө абагына 2 айга камакка алынган. Ага карата кылмыш жаза кодексинин 330-беренеси же болбосо расалык, этностук, улуттук, диний же региондор аралык кастыкты козутуу боюнча айыптоо коюлгандыгын анын адвокаты Эрик Рыскулбеков билдирген. Эскерте кетсек, Мавлян Аскарбеков Кыргызстандагы башка маселелер менен чогуу эле Кытай жарандарынын бизнестери, айрыкча орто жана кичи бизнестерде кыргызстандыктардын ордун алып жаткандыгы тууралуу министрлер кабинетинин төрагасына кайрылуу жасап, бул маселени талкуулоо тууралуу сунуш берген. Ири долбоорлорго, ири инвестициялык долбоорлорго акча карыз алып салдырып атканы макул эми, түшүнүктүү деп коелу. Бирок эмнеге акыркы 3 жыл, акыркы 5 жылда жөнөкөй Кытай жарандары биздин жөнөкөй 4 сотук эски үйлөрдү сатып алуу, батирлерди сатып алуу менен кошо жөнөкөй Кытай жарандары келип бизге жөнөкөй бизнеске аралашып жатат. Мен ушул биздин премьер-министрге суроо берейин дегем. Кайсы логика, кайсы мээңер менен, кайсы максатыңар менен ошол жөнөкөй Кытай жарандарын биздин кичи бизнеске уруксат берип киргизип жатасыңар? Эмнеге кыргыз жазай ала турган, кыргыз ишкерлери, кыргыз жарандары жазай ала турган бизнеске Кытай жарандарын уруксат берип киргизип жатасыңар, урматтуу премьер-министр? Мына мен конкреттүү айтайын. Мына өткөндө мен пост жазгам. Эмнеге Дордойго Кытайдан келген бир аял араба сүйрөп, тамак жазап, чай сатыш керек? Эмнеге Кытайдан келген жаран? Кыргыздын ошол жакта жалгыз бой энелер, апалар, аялдар 20-30 жылдан бери ошол араба сүйрөп, чайын сатып, тамагын сатып, алмазын сатып жан багып келет. Андан соң анын үйүнө УКМК кызматкерлери келип, сүйлөшүүлөрдүн жашыруун камерага тартып, соц тармактарга жарыялаган. Ал видеону кээ бир бийликчил каналдар жана блогерлер Аскарбеков чет өлкөлүк чалгын кызматтарына иштейт деген сыяктуу комментарийлер менен коштогон. Башка мамлекеттин спецслужбалары менен сүйлөшүп келген. Премьер-министрге кайрылып, Кытай жарандары кичи, орто бизнеске аралашып жатканы тууралуу айттым эле. Конструктивдүү талкуулап, эл алдында түз эфирде дебатка чакыргам. Базар күнү үйүмө 3 УКМК кызматкери келип, мени менен сүйлөшүп, жашыруун камерага тартышып, монтаждап, азыр чыгарып жатышат. Жакын арада расмий жооп берем. Ал эми анын адвокаты райондук соттун чечимине каршы апелляциялык арыз бере тургандыгын журналисттерге айтышты. Бул сөзгө УКМК гана эмес, президент өзү да териккенби? Айтор Садыр Жапаров 14-июнда Балыкчы шаарында Балыкчы Тамчы Чолпон Ата темир жолунун курулушуна мезгил кутусун салган учурда сөз сүйлөп жатып, Кыргызстандагы чет элдик жумушчулар темасына токтолуп, ири долбоорлорго Кыргызстан чет жактан жумушчуларды тартканга мажбур экендигин айтты. Анын айтымында Кыргызстандын өзүндө квалификациясы жетишерлик адистер жок болуусу мүмкүн. Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу курулуп атат. Ушул жерден да саясат издегендер көп. Бул жолдун курулбашына башка үлкөн мамлекеттер дагы кызыктар. Ошондуктан блогерлер дейбизби, оппозиция дейбизби, же өзүн көрсөткөн популист саясатчылар дейбизби, каптап кетти, жайнап кетти деген сөздөрдү чыгарып, ушу тоскоолдук жаратып атышат. Ушундайларга бут тозуп, ушундайларды кескин токтотушубуз керек. Албетте мына биз ушундай өзүбүздүн күчүбүз жеткен жер болсо өзүбүз салып атабыз. Ал эми инженерлерибиз жок, тажрыйбасы жок, биздин өзүбүздүн колубуздан келбеген нерселерди кошуна мамлекеттен суранып жасатып атабыз. Ошол эле мезгилде биз дагы тынч отурган жерибиз жок. Инженерлерибизди, курулушчуларыбызды жиберип, тажрыйба окутуп, тажрыйбасын бөлүштүрүп, ошо тажрыйбалуу болуп келгиле деп ушундай иштерге өзүбүздүн колубуз жетпеген, күчүбүз жетпеген, инженерлерибиздин мээси жетпеген жерлерди азырынча ушул кошуна өлкөлөргө курдуруп атабыз. Өзүбүз курабыз деп жата берсек, биздин инженерлерибиз, куруучуларыбыз 15-20 жылдан кийин даяр болот. Ошондуктан азыр андай жанагындай бир чагымчылдык нерселерге ушу блогерлерибизди барбагыла деп мен чакырат элем. Мына ушундай мынакей бүгүнкү татаал эмес Балыкчы, Тамчы, Чолпон Ата, Каракол темир жолунун курулушун азырынча өзүбүз курсак болот, мына куруп атабыз.
Ал бул маселени көтөргөн жарандардын блогерби же популист саясатчы экендигин билбей тургандыгын айтып, алардын чагымчыл аракеттерине көңүл бурбоого чакырган. 2024 жылдын аягында Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун курулушу расмий башталгандан кийин өлкөдө Кытай жарандары көбөйгөндүгү тууралуу сөздөр чыккан, кытайлык жарандар аралашкан ар кандай окуялар катталган. Ошол эле учурда жаңы УКМК башчысынын Кыргызстанда Кытай ишкерлеринин укуктары корголоору тууралуу билдирүүсү да суроо жаратып, кыргыз ишкерлеринин укуктарын ким коргойт деген сөздөр айтылган. Ушул жаңылыкты улай эле Бишкекте чет элдик аялдарды сойкулук үчүн алып келген чет элдик жаран кармалгандыгын шаардын милициясы билдирди. Аталган иш аракетти уюштурган деп чет элдик жарандар шектелүүдө. Укук коргоо органдарынын маалыматы боюнча алар кардарларды издеп, аялдарды аларга алып келишкен. Натыйжада 30 жаштагы эки чет элдик аял милиция бөлүмүнө алынып келинип, 31 жаштагы шектүү ЖВ камакка алынган. Ал сойкулукка көмөктөшүү жана бузукулук боюнча айыпталууда. Тинтүү учурунда акча жана тергөө үчүн маанилүү буюмдар алынган. Өткөн жуманын аягында блогерлерди салыктан 5 жылга бошотуу боюнча Садыр Жапаровдун жарлыгы тууралуу коомчулукта көптөгөн талкуулар болууда. Алар эки топко бөлүнүп, кээ бир блогерлер мамлекет башчысына ыраазычылыгын билдиришсе, кээ бирлери бир пост же тарыхчасы үчүн $1000 чейин төлөм алган блогерлер эмне үчүн салык төлөбөй, ал эми бир айлап оор жумуштарды аткарып 50 000 60 000 сом айлык алган мугалим, медиктер эмне үчүн салык төлөөсү керек деген пикирлерди жараткан. Мисалы, блогер жана ишкер Илим Каракбеков блогерлерди салыктан бошотууга каршы чыгып, президентке жана мамлекеттик салык кызматынын башчысы Алмамбет Шыкмаматовго кайрылып, жарнамадан акча тапкан контент жаратуучулар башка ишкерлер менен бирдей эле салык төлөшү керек деп билдирди. Мен карыманча түп тамыры менен блогерлерди салыктан бошотууга мен каршымын. Мен блогермин, мен каршымын. Эки себептен айтып келем. Биринчи себептен, буга чейин мен жеке ишкер болуп катталчумун. Блогерлик багытында мен жарнамалайм. Мына өзүңүздөр көрөсүздөр. Мен катталуучуларым көрөт. Мен ошол эле кыймылсыз мүлк багытындагы бир иш-чараларды жарнамалайм. Мен мынакей кээде ошоки коомдук тармакта тамак аш тармагында ошо ресторан, кафелерди жарнамалап калам. Анан ошолер менен келишимдерим бар. Ошол келишимдер боюнча мен жеке ишкер катары туугандар единый налог деп коет, жанагы бирдиктүү салык жана ошонун ичинде упрощенная система деп коет. Мен 4%, эгерде которуулар болсо 4% төлөп келем. 4% деген эмнени билдирет? Эгерде мен 100 сом которуу менен ошол компаниялардан мени жарнамала деген компаниялардан которуу менен алсам, анда мен ошол 100 сомдон 4 сомун жеке ишкерлик катары төлөп коем, салык катары. Эгерде мен 1000 сом алсам, анда демек 40 сом төлөп коем. Эгерде мен 100 000 сом алсам, анда мен алып туруп 4000 сом которуп коем. Бул деген итбекерлик да. Эгерде мен накталай алсам, ошол эле жанагы единый налог боюнча жеке ишкер катары. Анын айтымында Кыргызстанда азыркы түзүлгөн салыктык режим ансыз да жеңил жана ыңгайлуу. Кээ бирлери бул кадамды келе жаткан президенттик шайлоонун алдындагы блогерлерди колго алуу саясаты катары да баалашты. Мамлекеттик салык кызматынын башчысы Алмамбет Шыкмаматовдун айтымында бул чара интеллектуалдык жана чыгармачыл бизнести колдоого, жаңы жумуш орундарын түзүүгө жана өлкөгө инвестиция тартууга багытталган. Ал эми жогорку кеңеште Кыргызстанда жарандарга үйүн, жерин же башка кыймылсыз мүлкүн сатууга өзүнө өзү тыюу салууга мүмкүнчүлүк түзүү сунушталды. Мыйзам долбоорунун демилгечиси Дастан Бекешевдин айтымында буга чейин Кыргызстанда жарандар кадастр мекемесине кайрылып, өз кыймылсыз мүлкүн сатууга тыюу сала алчу. Бирок кийинчерээк мындай кызмат жокко чыгып калган. Ошондуктан шылуундар жарандарды алдоо жолу менен батирин саттырып, үйүнө ээлик кылган учурлар көбөйгөндүгү үчүн аталган норманы кайра киргизүү керек болуп турат. Нарип сабаттуулугу начар болгондуктан калк шылундарды угуп, кээ бир учурда акчаны жөнөтүп, кээ бир учурда кыймылсыз мүлк менен ажырап жүрүшөт. Тилекке каршы азыр мына көрүп атасызбы, түндүк аркылуу даже керек болсо ошол автоунааны, керек болсо ошол эле кыймылсыз мүлктү сата аласың да. Ошол менен шылуундар пайдаланышат. Ошон үчүн урматтуу депутаттар, мен мындай механизмди сунуштап атам. Жаран барып же арыз менен кайрылат, же ошол эле түндүк аркылуу кайрылып, өзүнө кыймылсыз мүлктү сатууга тыюу сала алат.
мына жерди өткөрөбү, үйдү өткөрөбү, кайсы маселе болбосун, үй бүлөнүн өзүнүн адвокаты ошол бүт ал адам дееспособный, мүмкүнчүлүгү бар мезгилде дагы, мүмкүнчүлүгү жок мезгилде ооруп турабы, башка жака кетеби же каза болуп калабы, баардык тарапта ошол үй бүлөнүн өзүнүн жеке адвокаты, жеке юристтери тескейт да. Мен ошого түшүнбөй турам да, азыр кайсы жол менен Салтанат апай, көпчүлүк жарандарда үй бүлөлүк адвокат жок го менимче. Жарандар кайрылып атканда, так мындай карасак, аларга чылымдар чалганда биз УКМКдан же банктан чалат, срочно акча керек дегенде барасыз, ошол бир агентство барасыз, силерди киши күтөт, силердики отмывание денег болот деп алдап, ошол чейин алып барат. Өзү жаран барып, тилекке каршы даже сезбей, что аны уже шылымдар ошондой алдап атышат да, аны сезбей барып өзү сатат, акчаны берет и все. Омин. Акчасы жок, үйү дагы жок. Ал белгилегендей кыймылсыз мүлктү сатууга өзүнө өзү тыюу салуу киргизилсе, жарандар шылуундардын айткандыгын дароо эле аткарбай, ойлонууга да убактысы болот. Тыюу салууну түндүк тиркемеси аркылуу онлайн же кадастр мекемесине барып иштетүүгө мүмкүн болот. Ал азыркы онлайн кредитке өзүнө өзү тыюу салуу механизми сыяктуу иштейт. Бул бүгүнкү күнгө карата жаңылыктардын негизгилери болду. Аны даярдап эфирге алып чыккан мен Перизат Сайпурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө аман болуңуздар.